50 metreden keyin эле ары тажикте. Максат айылында 26 жылдан бери жашап келе жаткан Гүлайым Саттарова буга чейин тажик кошуналары менен карым-катнашы жакшы болгонун айтат. Акыркы 10 жылдан бери мамиле бузулуп, чыр-чатактар көбөйгөн. Акыр аягы курал колдонулуп, үйү толугу менен күлгө айланган. Жолдошу буга чейинки окуяда жараат алган. Каргашалуу окуялар жергиликтүүлөрдүн психикалык ден соолугуна да зыян алып келгенин айтат. Алдардан коркуп, качан башталып кетет экен деп коркуу сезими менен жашап, эч ким бизге мисал үчүн гарантия бере албайт да, тынчып кетти, жашай бер, мен карап турам деп. Эч кимге айтпайт экен, келишимди түзүп, таң бул туугандарыбыз баштай берет экен, же келишимге туруктуу турбайт экен сөзүндө. Анан биз стрессте аябай түшүп, аябай чүнкүп кеттик. Көптөр энди үйүн ташап Бишкектерге кетип калды, туугандарынан кетип калды. Чегарасыз дарыгерлер уюму чегаралаш айылдардын жашоочуларын буга чейин психикалык ден соолук боюнча 5 күндүк окуудан өткөрүшкөн. Чүнчүп калган адам үчүн психологдордун жардамынын мааниси чоң дешет. Көңүл бурулбай калса, бара-бара оор залакасын тийгизиши мүмкүн. Бүгүнкү күндө да болуп өткөн окуялардын залакасы жоюла электиги айтылды. Бул нерселерге биз алдын ала даярданып койгонубуз. Бул балким мындай кесепеттин жакшыртышы мүмкүн да, кесепетин бир аз болсо да азайтышы мүмкүн. Анан биз бүгүнкү күндө ошол элдерге, Максат айылынын негизинде Самаркандтай кулундуу тараптардагы элдерге психологиялык ден соолук боюнча сабактарды өткөрүп жүрөбүз. Бул мисалы кандай кылганда стресстен чыгыш керек, кандай кылганда биз стресстен арылабыз. Жергиликтүүлөр бул уюмдун жардамы аз да болсо оң таасирин тийгизгенин айтышат. Ага карабай дагы деле адамдардын мүнөзүндө өзгөрүүлөр байкалып, чочулоо, уйкусуздук менен жабыркагандар бар. Айылдарда такай иштей турган психолог дарыгерлер болсо дешет. Көпчүлүгү ушундай, көп анан ичинде сактап жүрүп, анан ден соолугу начарлап ушундай бир жаман көрүнүштөрдөн болуп атат, буга чейин да болуп келген. Анан учурда ушул МСФтин жардамы менен биз кичине болсо дагы өзүбүзгө таасир ала алдык. Биздин айылыбызга психолог, негизги штатный психолог болсо эң жакшы болмок, себеби биз дайыма кандай десем чыңалууда, коркууда жашайбыз, ар кандай абал болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн бизге дайыма психолог керек. Бардыгынын сумкалары даяр. Мисалы, кудай сактасын бирдемке башталып кетсе, жайынан тура калып качып кеткендей болуп, бардык жайда калса балдардын дагы ата-энелер бөлүшөт. Биз уктап атканда балдарыбыз уже даяр дейт да. Анан кокус бирдемке башталып кетсе, балдарыбыз дагы качканга даяр болуп, кээ бирлөрдө даже баягы кийимдерин чечпей укташат экен да. Бул сөзсүз түрдө психологиялык ден соолукка тийгизген таасири. Адистердин айтымында адамдарга күнүмдүк тиричиликте психикалык жактан терс таасирин тийгизип турат. Ал эми чек арага жакын жашагандар үчүн куралдуу кагылыштар кошумча басым болоорун белгилешти. Чүнчүнүн алдын албаса жалпы калктын саламаттыгына олуттуу залакасы тийиши мүмкүн дешет. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.